Жаш жигиттерге жашооңду өзгөрткөн 5 эрежени айтып койбосом болбойт. Жаш жигиттер сөзсүз түрдө кулак салгыла. Биринчиси, удобный учурду эч качан күтпө. Адамдар бүгүн күтүүдө, жаштар бүгүн күтүүдө. Кайсыдыр бир учур келип калат, жашоосу түп тамыры менен өзгөрүп кетет да. Эгерде сен өзүңдү өзгөртүп, жашооңду өзгөртпөсөң, сени эч ким өзгөртпөйт. Эгерде мен өзүм ийгилик кылбасам, жаратпасам ийгиликти, англисче үйрөнбөсөм, дүйнө кезбесем, китептеримди жазып чыгарбасам, анда бул иштерди мага эч ким келип кылып бербейт. Биз баткениктер айтмабыз, катта калан кылбайт. Ошондой экен, биринчи өзүң кыласың. Удобный учурду күтпө. Ошо сен күтүп жаткан понедельник, сен күтүп жаткан жаңы жыл, булар эч качан келбейт. Кээ бирөөлөр понедельник күнү жакшыраак иш коет, жаңы жылда башында жакшыраак иш кылып коет, анан аягы болду да, анын күнү эмес. Ошондой экен, удобный, жакшы шартты, жакшы күндү, өзүңө ылайыктуу күндү эч качан күтпө, азыр башта. Бүгүн болбосо качан деген ошондо жеңишке жетесиң. Ал эми экинчиси, сөзсүз түрдө бир жаңылык үйрөн. Качан адам жашабады десеңиз, кайсыдыр бир күндө жаңы нерсе үйрөнбөсө. Китеп аркылуу, кулагың аркылуу жаңы маалыматтар келет, көзүң менен көрүп жаңы маалыматтарды аласың. Айтор кайсы жактан болсо дагы сага туура бир жаңы маалымат кирбесе, мээңе фильтрленген таза маалымат кирбесе, ошол күнү жашабапсың деген. Сен ошол күнү өлдүң, уктадың жөн эле, пайдасы тийбедиң өзүңө да, эч кимге. Ошондой экен, жаңы нерсени үйрөн күндө. Мурда билсеңиз, жаңы гезиттер чыгышы менен жаңылыктар чыгат эле, аксакалдардын гезит окуп отурганын көрөсүз. Азыр гезит окуш дагы жок, себеби гыйбаттан башка көп нерсени жазбай калды. Айтайын дегеним, китептерден, ишеничтүү китептерден көп улактарды алсаң, маалыматтарды алсаң болот. Китеп окуганга аракет кыл. Көлдөр бар, токойлор бар, чыгып алып, мээң ачылбайт, мээң кирбейт, башым ооруйт, китеп окусам дебе. Мажбурлайсың. Оңой нерсенин өзү жок. Эмне оңой? Жөн эле могу жерге жатып алсам, ушул оңой. Эмне оңой? Диванда телефон чукулап жатыш оңой. Эмне оңой? Нафстын каалоолорун аткарып коюп, курсакты томпойтуп, жеп, ичип жатыш оңой. Кумарын кандырыш оңой. Бирок эмне кыйын десеңиз, мына бассейнге барасыз, суда сүзүүнү үйрөнөм, чемпион болом деп атасыз, бул нерсе кыйын. Спортсмен болом, күрөшчү болом деп атасыз, бул нерсе кыйын. Китеп окуп аалым болом деп атасыз, бул нерсе кыйын. Жакшы нерселердин бардыгы кыйын болуп эсептелет. Болгону кыйындын кайсы бирин тандаш өзүңүзгө байланыштуу. Эгерде кылбасаңыз, өкүнч сизди кыйнайт, ушуну кылганда жакшы болот эле деп. Кылсаңыз рахат алып жашайсыз. Бул дүйнөдө дагы, акыретке дагы жүзүңүз жарык болот. Ошондуктан сөзсүз түрдө кылыш керек, аракет кылыш керек, жигиттер. Жаңы нерсени үйрөнүш керек күндө. Ал эми үчүнчүсү, качан сен жеңилдейсиң, качан сенин бардык оор жүктөрүң алынат, баягы желкемден тоо түшкөндөй болду дейт го, ошондой желкеңден тоо түшкөндөй болуп жеңилдейсиң, качан сен ата-энеңди күнөөлүү кылбасаң. Бүгүн жаш жигиттерге таң калам, күнөөнү ата-энесинен, жакындарынан, туугандарынан, ошолордон издейт да. Эч качан жакындарың сенин ийгиликсиз болуп калышыңа ата-энең, бир туугандарың, жакындарың күнөөлүү эмес. Сен өзүң гана күнөөлүүсүң. Алар эч качан күнөөлүү эмес. Ошондуктан тегеректегилерден күнөөнү издебей, күнөөнү моюнга алуу бул баатырлык болуп эсептелет. Башкалардан кемчилик издебе, мамлекет аны бербеди, тууганым муну бериш керек эле деп бирөөдөн күтүүлөр, бул сени чөктүрөт, бул сени өлтүрөт. Алар эч качан никогда сага жардам бербейт. Алардын өзүнүн досмун дегендин дагы өзүнүн тирүүлүгү бар. Бир тууганыңмын дегендин дагы өзүнүн үй бүлөсү бар. Айтор, өзүң үчүн өл жетим деген сөз эң туура сөз. Өзүң үчүн аракет кыл. Ал эми төртүнчүсү, билесиңби, эң кыйын нерсе максаттын аркасынан сүзүп баруу. Мына деңиз турат, наркы жээгинде сенин максатың турат, ошол максатка сүзүп баруу эң кыйыны. Эмне оңой билесиңби, ушул жээкте туруп алып эле жата бериш оңой да. Максаттан кайтып кетиш оңой. Ар кандай шылтоолор айтып, мага эмес экен бул, мен үчүн эмес экен деп кайтып кетиш оңой. Бирок эң кыйыны максаттардын артынан кууп баруу эң кыйыны. Сен кыйынын танда, ошондо жакшы жашоодо жашайсың. Могу жерде тура берсең, ушул жердеги нерселерди гана көрөсүң. Максаттын артынан барсаң, тиякта өтө көп нерсени көрөсүң. Жолдогу нерселер сени көп нерсеге тарбиялайт. Бул жерде отуруу менен сага эч нерсе келбейт, же бир нерсени үйрөнбөйсүң. Тияка сүзүү менен ар бир кадамда, ар бир көсөмдө өзгөчө нерселерди көрөсүң, ал сени тарбиялайт. Ал эми акыркысы, бешинчиси айтарым, ушул негизги маселе да.
Senin maksatına жетip kalışın, ийгиликке же байлыкка, бизнесмен болуп кетишиң үчүн бизнес тренерлер, психологдор же болбогон сөздөрдү айта турган адамдар керек эмес. Сага эң кереги бул өжөрлүк. Күн сайын бир нерсени кайра кылуу, максатыңан кайтпастан жалкоолукту жеңип, күн сайын бир ишти кайра кылуу бул сенин максатыңа жеткизет. Ар кандай мотивация видеолор, ар кандай дух бере турган адамдардын сөздөрү, ар кандай агайлардан кеңеш сурашың сага жардам бербейт. Сага эмне жардам берет? Сага өжөрлүк. Күн сайын программа түзүп алып, ошону кайра аткаруу бул сага жардам берет. Ошондой экен, урматтуу жигиттер, бул 5 нерсеге амал кылсаңар, Кудайым буйрса, Кудай Таалам буйрса, жашооңор сөзсүз түрдө өзгөрөт. Ушул мен айткан программаны 7 ай кылгын эле. Мына 7 ай кылсаң, сөзсүз түрдө результатын көрөсүң. Өзүң дагы өзүң ушунчалык таң калып каласың. Эме ушундай адам беле, мурда кандай адам элем деп. Салыштырып көргүн. Мында плитчке коюп койдуган күндө келип белгиле. Мен бүгүн ушу программа аткардым, ушуну аткардым. 7 айда болуп көрбөгөндөй өтө катуу өзгөрөсүң. Аракет кыл, аракет кыл.